Тигил, бул себептерден же кырсыктан улам жеңил кылмыш кылып, көзөмөлдө турган жарандардын иш менен камсыз болуусу көйгөй жаратып келет. Андыктан алардын коомго аралашып кетүүсүнө көмөк көрсөтүү үчүн тийиштүү тараптар менен талкуу өткөрүлүп, ойлор ортого салынды. Алардын маселесин кесиптешим Жыпара Садыкказиева угуп келди. Тигил же бул себептерден улам кырсык кылмышка кабылып жазага тартылып, бирок жаза мөөнөтү толук аякта элек шартта эркиндикке чыгуу менен көзөмөлдө турган Нарын шаары жана Нарын району боюнча жалпы 50 жаран бар. Алардын ичинен 3 аял жолдоштор болсо, калганы эркектер. Алардын бири 35 жаштагы Талант Атумырза, мындан 3 жыл мурун мал уурулук фактысы менен кармалып кылтакка түшкөн. Мындан 3 жыл мурун болгон, анан Улан айылында эле өсүптүн үйдө, сарайына. Үйдөн атамдардын коюн урдагам, өзүмдүн атамды. Анан алар башка кишкен деп жазып салышып анан 2-3 күндөн кийин мен болуп калгам да. Делом бүтсө чет өлкөгө кетсем деп аткам. Ошо таза бүтсө сууну эмесим. Ошо жака иштеп Бишкек, биякта жумуш деле жок. Ал эми 51 жаштагы Айтбек Мырза дагы 41 жылдан ашуун убакыттан бери укук коргоо органдарынын көзөмөлүндө. Азырынча пенсияга чыга элек болгондуктан жумуш таппай убара. Биринчи жолу ушундай пробация органдарына кабылып калдык. Кырсык да эми. Үйдөн эле чыга албай эткенсиң, анан бир жумушка барайын деп бир неметейин десең, ушу жаман жолтоо экен да. Албайт экен ушу кесилген кишини жумушка. Ошонусу жаман экен. А так мындай жардам беришет экен көмүрдөн. Могу пандемия убагында эмеден жардам берип атты. Продукты сурадык, жардам берип атты. Укук коргоо жана пробация органы тарабынан көзөмөлгө алынган жарандардын түйшөлткөн көйгөйлөрүн чечүүгө жардам көрсөтүүгө карата отурум өткөрүлдү. Ага милиция, калкты иш менен камсыз кылуу, социалдык коргоо жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү көзөмөлдө турган жарандар менен пикир алышып, маселелерин угушту. Байланышыбыз бар, алардан маалымат сурайбыз сиздерде. Эме менчигинин түрүнө карабастан. Жолугушууда башка көйгөйлөр жарандын өздүктөрүн тастыктоочу документтердин жоктугу, жөлөк пул алууга муктаждык, жумушсуздук маселеси айтылды. Абалда аз да болсо жөнгө салууга карата азык түлүк менен көмүр отундан айрымдарына жардамдар берилип келет. Нарын шаары жана Нарын району боюнча пробация органында 50 кардар бар каттоодо. Анын ичинен бири 10 чакты кардары жардамга муктаж, ар кандай гуманитардык жардам болобу же социалдык жардам болобу жардамдардын баары көрсөтүлүп келатат. Пандемия башталгандан бери көп балалуу үйлөргө инвалидностьтер болсо ошолордун баарына материалдык гуманитардык жардамдар да берилип атты. Жумуш менен камсыз болгондор да болду. 4 кардар жумуш менен камсыз болгон былтыркы жылы. Быйылкы жылы эч ким камсыз боло элек. Маалымат үчүн айтсак, пробация жаза мөөнөтү толук аякта элек боштондукта жүрүп, көзөмөлгө алынган кардарларга социалдык көмөк көрсөтүп, алардын түзөлүүсүнө, социалдашуусуна, коомго кайрадан кошулуусуна, укук бузууларды жасоосун алдын алууга багытталган тийиштүү шарттарды түзүп берүү боюнча ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган. Андыктан жаза мөөнөтү бүт элек жарандарга жергиликтүү бийлик менен тийиштүү кызмат өкүлдөрү тарабынан социалдык, укуктук, психологиялык жана юридикалык жардам көрсөтүлүшү мыйзамда каралган. Анткени турмушунда бир жаңылган адамды коомго толук кандуу аралаштыруу менен андан ары жашап кетүүсүнө көмөк көрсөтүү башка максат. Учурдан көзөмөлдө турган жарандардын жаза мөөнөттөрү 6 айдан 3 жылга чейинки убакыт. Азырынча алардын арасынан экинчи жолу бейбаштык же терс көрүнүш жасагандар каттала элек дешет адистер. Чыпара Садыкказиева, Бакыт Самсахунов, Нарын шаары.